Эй, тулпарды качыр куа албайт, дудукту дүлөй уга албайт, коррупция дегенди абийирдин соту түшүнбөйт, абийирдин соту пул албайт. Алдымдагы нерсени айтпай койчу менменби, табакал айтып салайын, эртең абийиримдин алдында таштан корктум дейминби? Чубак устат баш болуп, арам деп айтып жатпайбы? Максат Садыбакастар арам деп канчаң эскерттиң, Абдүшүкүр Бактыяр Курандан айтып далилдер, ал арамга кетип барататаң, алардын укпай залимдер. Өз тынчтыгын, өз жанын ойлоп жаткан молдолор, арамды көрүп унчукпаяң, астырттан колдоп жаткан молдолор, чириген ыйманыңарды чиритип салган курт беле, оозуңар Алла дей берет, сыйынганыңар таш болуп, диниңер ата журт беле. Эй, аба, сиз жакшы эле баласыз, баарына кулак саласыз, неге кылдыңыз десем, карызды төлөш керек деп карызга шылтап саласыз. Адал бар жерден ырыс бар, арам бар жерден уруш бар. Карызды төлөйт элем деп арамга кирип жатсаңыз, анда менде мындай сунуш бар: ак үй, чоң ак үйдүн жарымын сойкуканага айлантуу оюңузга келбейби? Антсеңиз деле жарашат, 90 задний прохода сизге тоңкоюп иштеп бербейби? Ошондо дагы жанабаңа кыргыз дарага кирбейби? Баарысында көп экен пахта кою оорусу, 90у да жаман эмес, тоодой жүрөктүүсү бар, бирок ал 99%у. Эң астайдыл айттым ырымды: бийликке келген адамдар кудайдан дагы кыйынбы? Баарысы унчук албайт деп башыңа кийбе шымыңды. Абаң акындын уктуң термесин, бир байкуш айтты чындыктың, башыма бир иш келбесин. Төрт кыргыз угат укпайттыр, төгүп берчү акым бар, бош бөтөлкө карматып булбул атыр кылбаңыз, бул башымдан акыл бар. Подстава кылам деп сулуу кызды жөнөтпөң, үйдө катта катын бар. Мени энпошник деп айтпаңыз, аларды көрсөм жиндеймин. Мени пар жаман көргөн партияңызга тыкпаңыз, аларга дагы кирбеймин. Орустун ишин кыламын, бирок айтканына кирбеймин. Жөн эле жүргөн адаммын, эки бурда нан жесем, тер агызып тиштеймин.